Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-октябрь 2025-жыл, Бишкек шаары. Алдыда эртең мененки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар. Рубль өстү, чогуу көрмөкчүбүз. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып, каналга катталбай көрүп жаткан бир туугандарга айтабыз, каналга катталып кетиңиздер. Курс валют көрөрмандары. Биз 166 000 катталуучу болдук сиздердин жардамыңыздар менен, туугандар. Алла ыраазы болсун, жаңы эле болдук. Ким басса дагы, колуна береке берсин. Анда кеттик, достор. Союз ЛТД, бул жерде бир АКШ доллары 87 сом 30 тыйын, сатып алуу, 1 евро 101 сом 70 тыйын, 1 рубль 1.07 тыйын, тенге 0.158, лира 1.95, сум бул жерде бар экен 0.065. Туугандар, баардык обменкаларда 1.07 тыйындан алып жатат рубль боюнча. Өйдө карап турган бармакчаны тыс басып коюңуздар, достор. Бай Түшүм банк. Бай Түшүм банкта рубль 1.07 тыйын экен алынышы, сатылышы 1.08,5 тыйын. Банктардагы өйдө алып жатат рубльди. 1 доллар 87 сом 30 тыйын, 1 евро 102 сом, 1 рубль 1.07 тыйын, тенге 0.14 тыйын. Бай Түшүм банк. Туугандар, кыскасы, бүт обменкалар мынакей Бишкек шаары Моссоветте рубль боюнча 1.07ден алып жатат, сатылышы 1.08 тыйын. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.07 тыйын, казак теңгеси 0.159. Банктардагы 0.7 тыйындан алып жатат, бирок Финка банкта доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1.06,5 тыйын, тенге 0.15 тыйын. Достор, туугандар, кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетсеңиздер болот. Бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Балким, курс валют көрөрмандары мынакей курс рубльдерин алмаштырам деп жүргөн болсо же алам деп, мына көрүп алсын. Эко Исламик банк, доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом 60 тыйын, рубль 1.07 тыйын. Банкта жакшы экен мынакей. Финка банктан башкасы 1.07 тыйындан алып атат рубль боюнча. Тенге 0.15 тыйын. Достор, обменкада бул БМК бир аз ылдыйраак алып атат, рубльде 1.06,5 тыйын. Доллар 87 сом 25 тыйын. Доллар түшүп калды, туугандар. Мына калган валюталарды токтотуп, шашпай көрүп алсаңыздар болот, эгерде ушундай валюталар керек болсо, туугандар. Туугандар, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, биз менен болуп туруңуздар. Эгерде өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Бишкек шаары Моссоветтен көрдүңүздөр. Сиздер менен Дон Кабар Данияр болду. Туугандар, бул жерде эң жогору рубль боюнча мынакей жаңы өзгөрттү, 1.07 бир кылды. Достор, мына азыр өчүп күйдү дагы деле ошондой. Мына караңыздар. Алмаштырам деген бир туугандар болсо, билесиздер эми, кыдырып кыдырып жүрүп, кайсыл жерде өйдө болсо алмаштырасыздар, туугандар. Мына ушундай.